Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мен азыр мондай бир суроо көтөрдүм. Эмнеге көпчүлүк студенттер окуп жаткан тилде сүйлөй алышпайт? Эмне себептен? Анткени биз ошол сүйлөп окуп жаткан тилде сүйлөбөйбүз. Биз ошол тил боюнча жакын досторубуз менен баарлашпайбыз. Ошонун айынан биз тек гана окуй алабыз, жаза алабыз жана уга алабыз, а бирок сүйлөшпөйбүз. Мисалы, сен араб тилин окуйсуң же болбосо англис тилин окуйсуң, а бирок сен такыр сүйлөй албайсың. Эмне себептен? Анткени сен практика кылбайсың. Ошондуктан мисал алсак, сен машыгуу залына барып, тек гана колдоруңду гана машыктырасың. Элестетип көр, сен бир ай машыккандан кийин мүмкүн сенин колдоруң гана чоң бир көлөмдө болушу мүмкүн, өзгөрүү байкалат. А бирок сен мисалы, сенин колуңдан башка дагы дене мүчөлөрүң бар да, сен аларды машыктырган эмессиң, жаттыктырган эмессиң. Ошонун айынан сенин колуң гана өзүнүн формасын өзгөрткөн. Ошондой сымал сен окуп жаткан тил дагы бул угуудан, окуудан, жазуудан жана сүйлөөдөн турат. Биз баарыбыз окуйбуз, жазабыз, угабыз, бирок көпчүлүгүбүз сүйлөөнү таштап койгондугубуздун айынан биз окуп жаткан тил боюнча сүйлөй албайбыз. Ошондуктан бирок сен такыр уялбашың керек. Мисалы, мен бул менин каталарым бар депчи. Бул тилде сүйлөсөм мен ката кетирип коем жана мени ката сүйлөсөм башкалар мени шылыңдашы мүмкүн деген ойлордон алыс болушуң керек. Эмнеге? Анткени бул сенин эне тилиң эмес. Бул сенин окуп жаткан бөтөн тил сен үчүн. Сен бул бөтөн тилде ката кетирсең, сага эч нерсе болбойт. Анткени сен бул тилди үйрөнүп жатасың. Демек, такыр уялбашың керек бул тилде изилдеп жатканыңдачы. Ошондуктан көп сүйлөшүбүз керек. Албетте каталар болот, кемчиликтер болот, а бирок сен такыр ошол сүйлөп жаткан тилди таштабашың керек. Сүйлөп, изилдеп, алдыга жылгыбашың керек. Рахмат.